Hoş Bişkek yolu hafta yolu mu nalı bolu septelet? 306 toçka mı nalı? 306 toçka. 309 toçka mı nalı bolu septelet? Uşul toçkanın aralığı dağı celler, ayı çarvalar celler bolu septelet. Эки өлкө ортосундагы акыркы макулдашуу боюнча Өзгөн районуна Өзбекстан тараптан 500 гектар жер өтүүдө. Ал Ош Бишкек авто жолунун боюнда Баштөбө айыл аймагында жайгашкан аймактын жер адиси Кыргызстан тарапка өткөн жерлерди айдоо жана жайыт үчүн пайдаланса болорун айтат. Жана 500 гектар өтө турган жер ушул жер бол эсептелет турат. Эми бул дагы точно туруктук комиссия өтүшү керек, бирок бол жол менен көрсөтүлгөн азыр күндө Өзбекстан менен Кыргызстан аймагында граница ортодогу жер ушул. Ош облусу боюнча мындан сырткары Карасуу районуна 100 гектар жер тилкеси өткөн. Анын 76 гектарына Барак анклавынын тургундарын көчүрүп келүү, калган 24 гектарына таза суу үчүн саркынды суу сактоочу жайын куруу пландалууда. Ал эми Араван районунан 304 гектар жер Кыргызстандын аймагына өттү. Аталган жерлер өндүрүш жана айыл чарбасы үчүн пайдаланылмакчы. Анткени Ошто жер маселеси көйгөйдү кескен көйгөйгө айланып келген. Алынган жерлердин бүт бардыгы пайдалуу жерлер. Пайдалуу жерлер, тегиз жерлер, жайыт жери бар арасында, тоолуу жери бар. Же өнөр жай зонасына айлантабыз, ал жерде ишканалар курулат, же болбосо тиги элдин жашоосуна баягы чек алуу түштүк аймакта өтө көйгөй болот па, чоң көйгөй. Же элге чек бөлүп берүү жөнүндө маселе коюлуп атат. Азыр эми алар бүт бардык маселелер бүтүп, демаркация, делимитация мына бүттү, демаркация маселелерин бардыгы бүткөндөн кийин анан чечиле турган маселелер болот. Президент Садыр Жапаров 29 ноябрда Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасынын айрым участоктарын жөнүндө келишимди жана Кемпироват суу сактагычынын суу ресурстарын биргелешип башкаруу жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу эки мыйзамга кол койду. Кемпироват суу сактагычынын суусун Кыргызстан менен Өзбекстандан 12 адам кирген биргелешкен комиссия башкарат. Өзбекстан суу сактагычтын коопсуздугун камсыздайт. Техникалык жактан тейлейт жана Кыргыз тарап менен макулдашылган көлөмдө сууну агызат. Суунун деңгээлин горизонталь боюнча 900 жогору эмес кармап туруу милдетин алат. Мени эл арасында чек аранын биздин пайдабызга чечилип жатканын көрө алган, көрө билген, түшүнө алган, салмактуу ой жүгүртө билген, сабаттуу, билимдүү жарандарыбыздын көп экендиги кубандырды. Чубактын кунундай чубал жытпай Чубактын кунундай чубал жытпай, дагы канча кагылыштарга себеп кылбай, чек ара маселесин биротоло чечүүнү колдоп берген эл журтубузга дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем. Ушундай болуп Тажикстаныбыздан чек аралары чечилип калса, биздин Кыргызстаныбызга төсөнүн эме болот эле. Мына Кудай кааласа темир жол башталып атат. Кытай эме болуп, азыр Жибек жолунда. Темир жол болсо транзит болот, Жалал-Абад аркылуу эме өтөт, өтө сонун болот. 65 жылдан бери чечилбей жүргөн нерсе экен, ансыз деле колдонбой атканбыз. Чечилди, жакшы ынтымакчылык болсун. Эми Тажикстан менен эле чечип алсак, кыргыз эл үчүн жакшы болот. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында Кыргызстанга жалпы 19 000 гектар жер өткөнү жарыяланган, анын көпчүлүк бөлүгү Жалал-Абад облусунда болуп 13 726 гектар, калганы Ош, Баткен облустарында. Комиссияны жетектеген Камчыбек Ташиев жер алмашуу жолу менен Кыргыз-Өзбек чек арасы 100% такталганын билдирген. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Өзгөн району.